Assalamu alaikum, kadırman görüşçüler, Kabarçı 24 kanalın katılımcıları. Sizlerge bugünkü Jalalabad oblası Sızak rayonuna karaştı Kurmanbek kiçi şarjasında satılıcı üydü görsötöz. Sizlerge algaç daregin ayta turgan bolsak, bul jaktan gor balnisa, temir jol şardan kele jatkanda, mına ушул жактан келесиздер. Бул жерге келгенде май куюучу Петролиум заправка бар экен. Мына ошол заправкадан оңго кайрылып кирсеңиздер, бул жерден 50-100 метр жүргөндө эле үйдүн дарегине кабыл аласыздар. Каналда жаңы болгондор каналга катталыңыздар, лайк басыңыздар, сунуштарды комментарийге жазсаңыздар болот. Андан эсе биз жакын барып үйдүн ичине кирип көрөлү кандай болду экен. Биз менен чогуу отуруңуздар. Мына катырман көрүүчүлөр, ошол чоң жолдон, поезд жолдон өткөндөн кийин эле 100 метрге жетпестен бул жака кайрылат экенсиздер. Сол жака кайрылганда мына ушул бул жердеги 4 кабаттуу үйлөрдөн экен. Ошол 4 кабаттын 2-нчи кабатындагы үй сатууга коюлуп жатат экен. Биз азыр сатуучу ушул жерде тосуп алды, бизди кирип жакшылап көрүп, баалар кандай болуп атат, канчага берет экенин толук көрүп ичин сиздерге көрсөтөлү, андан кийин бааларын дагы толук сурап чыгабыз. Биз менен чогуу отуруңуздар. Сиздерге бул жерде арендерлерди айтып кете турган болсок, бул жерде биринчи лицей бар экен, училище. Ал эми бул жак Жалалабад шаарынын прокуратурасы, ушул жердин айланасындагы сатылып жаткан үй. Мына ошол домдо азыр сиздерге кирип ичиндеги канча бөлмө болду экен толук көрүп чыгалы. Пушкина улица 148-чи дом экен достор, 6-нчы подъезде жайгашкан. Биз азыр подъезден көтөрүлүп 2-нчи кабатка чыгып атабыз. Бул жер тынч жер экен десек да болот. Оң жака кайрылганда ошол биринчи эшикте 50-нчү квартира экен. Биз мына үйдүн ичине дагы кирдик. Алгач сиздерге четинен көрсөтө баштаган болсок, бул жерде сол жакта биринчи эшик бар экен. Бул жак ванный комната. Светтери ичинен жанат экен. Бул жерге киргениңиздерде бул жагында ванна, бул жагында ачаткан экен. Бул жака суу келбейби, ысык суу? Аристон менен муздак суу бар негизи. Канализация бүт баары бар. Андан кийинки сиздерге көрсөтө турган болсок, бул экинчи бөлмө экен, чакан бөлмө, детский бөлмө деп койсок дагы болот. Бул жагынан терезе коюлган, күн түштүк тарапка коюлган бир терезе бар экен. Бөлмөнүн ичи жарык, жакшы көрүнүп турат. Бул бөлмөнү сиздерге мындай кызыл китеби боюнча айта турган болсок, бул жерде көрүп турасыздар, бүт баары жазылган. 73 метр квадрат экен жалпы аянты, 75 метр квадрат. Туурасы 2,60, узуну 2,90. Ушул бөлмө. Ал эми дубалдын сырты бүт баары дубалда бышык кыштан, бышык кирпичтен болгон экен. Андан кийинки бөлмөлөрдү сиздерге көрсөтөлү. Бул эшиктен кладовка экен. Майда ушул үйгө керектелүүчү буюмдарды ушул жака койсо да болот. Андан кийинки эшиги бул жер кухня бөлмө экен. Кухняда бул жерде газ бар экен, суу киргизилген. Бул жердин аянтын сиздерге көрсөтүп айта турган болсок, 7 метр квадрат болуп калат экен. 3 оңго, бул жагы 2,52. Бул жакта дагы бир терезе жайгашкан, күнгө беттекен, түштүк тарапта. Бул жактан чыгып сиздерге эми чоң бөлмөнү көрсөтө турган болсок, чоң бөлмөдө балкону дагы жайгашкан ушул жакта, мындай күнгөй түштүк тарабында. Бул жеринде дагы бир терезе койгон экен пластиктен. Ал эми бул чоң залдын узун туурасын айта турган болсок, узуну 4,4 экен, ал эми туурасы 3,20. Мына ушундай аянтта экен. Жалпы аянты 15,5 метр квадрат болуп калат экен. Бизге сатуучу Москва жеринен чалып жаткан. Азырынча мына көрүп турасыздар, ремонту мына ушул боюнча экен. Балкон жактан дагы сиздерге көрсөтүп өтө турган болсок, балкон мына ушундай
Güngöy tarafta jaygaşkan. Bizde köпчүлүгү эле экинчи кабатка кызыгышат. Эгер сиздер дагы кызыгып жүргөн болсоңуздар, ошол агабызга кайрылып чалып, номерлерге байланышып, ошол үйдү алып калсаңыздар дагы болот. Эми сиздерге баасын айта турган болсок, баасын 1 миллион 200 миң деп айтылыш баасы болот экен. Эгер сиздерге жаккан болсо, чалып байланышып, баасын келишип алсаңыздар дагы болот экен. Мен сиздерге экранда номерлерге калтырып кетем, ошол номерлерге чалып байланышасыздар. Кызыл китеби бүт баары жайында документтери сиздерге көрсөтүп турабыз. Корпостон келип чалып байланышып, сүйлөшүп, баасын келишип алыңыздар. Үйдүн жалпы аянтын сиздерге айтып кете турган болсок, жалпы аянты 40 метр квадраттагы үй экен достор. 2 бөлмөлү, кухнясы менен 3 бөлмө болуп калат экен. Андыктан чалыңыздар. Мен сиздерге дагы белгилеп айтып кетейин, бул жер күнгөй бетте болсо дагы мына ушундай салкын экен. Бул жерде отурсаңыздар аябай сонун. Биз көбүлө көрүп жүрөбүз. Күнгөй беттеги үйлөр жайкысын аябай ысык болот, а бирок бул жерде салкын экен. Кышта кандай жылуу элеби? Мына паровой отопление киргенби бул жерге негизи? Паровой кирген эмес, э? Электр тогу менен ысыйт экен бул жерде, плита менен жакшы эле ысык болобу? Ал эми немелер кандай экен бул жерде? Мектеп, бала бакчалар жакын эле болуш керек, э? Ооба, мына жерде Курманбек. 3-чү бала бакча бар. 8-чи. 5-чи мектеп жакын. 5-чи мектеп дагы жакын экен бул жерге. 3-чү мектеп дагы жакын экен. Аябай ыңгайлуу жерде экен десек дагы болот. Бул жактан центрге дагы жакын деп сиздерге айта алабыз. Гор больницанын жанында, эгер билген болсоңуздар, бар жагыңыз айтып койсоңуздар, комментарийге жазып койсоңуздар да болот, эгер билгендер болсо. Мына ушинтип сиздерге бул квартиранын баарын маалымат бердик достор. Эгер жаккан болсо келесиздер. Бул жерде сатуучунун айтышы боюнча аябай борбор центр жер экен десек дагы болот. Бул жакта мединституттар бар экен, прокуратурасы ушул жерде экен, бул жакта биринчи лицей дагы ушул жерде экен. Ал эми мектеп дагы аябай жакын жайгашкан, көп мектептер, бала бакчалары дагы бүт баары жанында экен достор. Андыктан келиңиздер. Сиздерде дагы ушундай сатылуучу кыймылсыз мүлк, автоунаа же болбосо жылкы, мал жандыктар болсо, сатыла турган болсо, биздин экрандагы номерлерге чалыңыздар, байланышыңыздар, сиздер үчүн ар дайым кызматтабыз. Кийинки чыгарылыштарда жолугушканча аман турганыңыздар, сиздер менен коштошобуз.